23-сентябрь — Мамлекеттик тил күнү. Кыргыз СССРнин Жогорку Совети тарабынан 1989-жылы 23-сентябрда Кыргыз Республикасынын Мамлекеттик тил күнү болуп жарыяланган. Кыргыз тили эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан демекчи, кыргыз тилибиз жөнүндө ыр саптарыбызга назарыбызды буралы. Кыргыз тили — кылымдарды баскан тил, кыргыз тили — көркөм дүйнө, дастан тил, кыргыз тили — бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Эне тил, жарык тийген жаркын күнүм, майрамың белгилейбиз мына бүгүн. Кыргызым, кылымдарга сактап келген кыргыз тил, эне тилим, эне сүтүм. Эне тилди эчен акын ырдады, эргип көккө ырларынын ыргагы. Эне тилди эчен акын мактады, мактоо менен эне сүтүн актады. Мына, балдар, биз дагы өз эне тилибизде сүйлөп, эне тилибизди урпактан урпакка өткөрүп беришибиз керек. Эне тилдин ыйыктыгын даңктап, ар дайым эсибизден чыгарбайлы. Дагы бир жолу кыргыз тил майрамыңар менен куттуктайм.